Салам, достор, кандайсыздар? Биз бул сайтка 50 доллар бонус берди, үстүнө 7 доллар салып, VIP 1 алып алдык. Азыр VIP 1дин заданиясын аткарабыз. Бул жерге кирип, анан бул жерди басабыз. Аткарып алдык. Эми виздрав деген жерди басабыз. 7 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштесек болот экен. Азыр акчаны чыгарып көрөбүз. Адрести, достор, Trust Walletтен алабыз, 342 доллар турат. Мына, достор, 2 доллар деп жаздык. Бул жерге USDT TRC20нын адресин Trust Walletтен алып койдук. Бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Акча түшкөндөн кийин, азыр бат эле түшөт акчасы. Мынакей, бул жерде 50 доллар бергени 7 доллар салганыбыз турат. Бул жерде 2 долларды 12ден 57 мүнөт өткөндө чыгарганыбыз турат. Биздин баланста 342 доллар 87 цент бар болчу. Мынакей, 344 доллар болду дагы, 2 доллар 12ден 57 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Сомго 178 сом болот экен. Ушул сайттан чыкты, достор. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. VIP 1 тарифин биз 50 доллар бонус алып, үстүнө 7 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштесек болот экен. Бүгүн салдым акчаны, бүгүн эле 2 доллар чыгарып алдым. Андан кийинки вип 87 экен. Ошондо 50 доллар бонус берсе, калганын салып, 37син салып каласыздарбы? Күнүнө 37 доллар салып, күнүнө 10 доллар 80 центтен иштесек болот экен. VIP 3 167 экен. Мындан дагы 50 долларды алып салып, калганын салып, күнүнө 35 доллар 40 центтен иштесек болот экен. VIP 4тө 387 экен. Мындан дагы 50 долларды алып салып, калганын салып, күнүнө 105 доллар 30 центтен иштесек болот экен. VIP 5те 827 доллар экен. Мындан дагы берген бонусун 50 долларды алып салып, калганын салып, 250 доллар 60 цент иштесек болот экен. Андан кийинки VIP 6 1427 доллар экен. Мындан дагы 50 долларды алып салып, калганын салып, күнүнө 459 доллардан иштесек болот экен. Калган виптер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар. Биз бул сайтка 50 доллар бонусун алып, үстүнө 7 доллар салып, 2 долларды бүгүн эле чыгарып алдык. Күнүнө 2 доллардан иштеп турабыз. Анан, албетте, достор, команда түзсөңүздөр да болот. Команда түзсөңүздөр дагы жакшы пайда табасыздар, себеби үч уровень менен төлөп берет. Өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды бул жерден аласыздар. Ушул ссылка менен реклама кылып, адам чакырып, келген адамдарыңыздардан үч уровень менен акча түшүп турат. Биринчи уровеньден 10, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 2% түшүп турат. Ушундай, достор. Анан акча салсаңыздар да болот. Акчаны кандай кылып салам дегендерге ушул жерден, ушул сайттын USDT TRC20 адресин алып, кайсы випти алгыңыздар келсе, ошого жараша акча которсоңуздар болот. Мисалы үчүн, VIP 1ди алам десеңиздер, 7 доллар которосуздар. 7 доллар Binanceтан которулбайт, крипто кошелекторду колдонсоңуздар болот. Ушундай, достор. Жалпысынан сайт, риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштеңиздер. Мен 7 доллар салып, бүгүн 2 доллар чыгарып алдым. Риск кылып салдым. Албетте, эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштесеңиздер болот. Риск деген сөздү түшүнбөгөндөр үчүн эскертип кетейин: сайттын канча иштешине эч ким гарантия бере албайт. Ошол, достор, мага катталып, лайк басып коюңуздар. Ссылкасын сурагандарга ссылка описанияда болот. Баарыңыздарга ийгилик.